жаздай жамансыз айтпай жайдары ойлап күлөрүм жарк эткен күндөй капалык билбей жашоону жаркын сүйөрүм ырысты чачып ыролуп батып ынтымак биздин кетпесин тааныштарсың тарабы кумар өмүрдүн балкын билели көңүлдүн балкын билели Kızı sezmedi. Bugün biz mekteптеги балдардын психологиялык сөз көчөктөрү деген темада сабак өтүп берсек, ата-эне балдарын дени таза, билимге ынтызар, адамгерчиликтүү инсан кылып тарбиялоо үчүн алардын физиологиялык, психологиялык өзгөчөлүктөрүн билип, баланы тарбиялоодо пайдалануу абдан маанилүү деп ойлойм. Ар бир ата-эне өзүнүн балдары үчүн биринчи жана түбөлүктүү тарбиячы, ар тараптуу билүү, үйрөнүү деп улуу педагог Ушинский айтып кеткен. Албетте мунун баарын ата-эне буга билүүсү керек деп ойлойт. Бирок баланы тарбиялоодо мугалимге гана жүктөп койбой, ата-эне өзү дагы тарбиялап бир нерселерди үйрөтүш керек. Себеби бала тарбияны мектептен же бакчадан гана албастан үйүнөн, көчөдөн дагы алышат. Жаш өзгөчөлүктөрүнө карап кантип тарбиялоо керектиги жөнүндө айта кетсем, баланы тарбиялоо жаңы төрөлгөндөн баштап эле башталат экен. Жаңы төрөлгөн баланы таза кармап, камкоруп, тойгузуп, эне сүтү менен 1,5 жашка чейин тойгузуш керек экен. Анан ар кандай буюмдарды кармап, айлана чөйрөнү жакшы сезишет. Ал эми ушул 1 жашка чейинки 1 жаштагы балдарга убакыт бөлүп, көңүл буруп, жакшы мындай көп сүйлөшсөк, алар 3 жашка чейин эч кыйынчылыксыз эле сүйлөп кете алышат. Ал эми ушул 3 жаштагы балдар жаман менен жакшыны ажырата билген курак болот. 3 жаштагы балдарды өз алдынчылыкка, эмгекти сүйүүгө, бир нерсеге аракет кылууга үйрөтүшүбүз керек. Мисалы, үйрөтүшүбүз керек. Бул аларды эмгекти сүйүүгө үйрөтөбүз. Кийин мектепке барганда дагы баягы тапшырмаларды өзү аткарып, өз алдынча иштеп, мектепте дагы кийимдерин өзү кийип үйрөнүп калат. Эгерде 3 жаштагы балдарга мындай барыңыздар эле балаңыздарды жакшы көрөсүздөр, аларга баардык нерсени үйрөткүңүздөр келет, бирок аларды байкабай ашыкча эле эркелетип жибересиздер. Ашыкча эркелетүүнүн натыйжасында алар мындай өтө эле эркелик, жалпылык деген нерсе пайда болот. Бул аларга терс таасир берет. Бут кийимин дагы кие албайт, азыр бул бакчада дагы кездешет. Кээ бир балдар кийсе, кээ бир балдар өзүнүн кийимин өзү кие албай калышат. Жаш баланы төрөлгөндөн баштап тарбиялап 3 жашка чейин уже тарбиялап бүтүп калышыбыз керек да. Мектеп учурунда дагы убагында 1-класстан баштап 2-класска чейин уже жардам берип койсок, бала аракет кылып уже өзүн алып кетет да. Биз ага чейин эмесин фундаментин туура куйбасак, бала ошончо эле кетет да. Биз фундаментин туура куйсак, бала ошончо туура кетет да. Өзүн алып кете алат да. Өз ара мамиле жок да. Балам сен кантип атасың, сабагың кандай болуп атат, тапшырмаларың жакшыбы, жетишип атасың деп мындай сураган ата-энелер дагы бар, бирок сурабаган ата-энелер дагы бар да бул жердечи. Төрөлгөндөн баштап 1,5 жашка чейин эне өзүбүз тарбиялайбыз. 1,5 жаштан кийин эми тирилик да, иштейбиз дейбиз. Бакча көп жардам бар да, тиешеси мындай жардамы чоң эле. 1,5 жаштан бала бакчаны аттап келгенден баштап уже чөйрөгө кошулуп, көпчүлүккө кошулуп үйрөнүп баштайт да. Чөйрөдө кимдин тилин угуш керек, балдар менен катар ойношду билет. Эрки бала үйдө өзү жалгыз болуп, көпчүлүк балдарга кошулуп жатыркаган балдар бар. Ийна узуп салат. Кечеги бакчадагы эле тынч отурганын айт, аракет кылып атышат. Гүлдөрдү жабыштырып, пластик менен жасашып, тилейлерди эмне кылып. Ошо эжекелерге рахмат, мен өзүмчө сүйүндүм. Ушундай кече сабак чыгарып атышат. Эне маанайда кетпей, ушу менен кетсеңер
Sizler o mektepke жөнүп даярдап коесуңар. Биз мурун мектеп даярдоо группасы бар болчу жаздырат элек. 1ден 10га чейин, 20га чейин жаз. Ошол менен балдарыбыз ручка менен гана жазбайт. Карандаш баарын колдонот, бирок жазышпайт. Калганын бар жолун үйрөнүшөт да. Мына тамгалардан бери үйрөтөбүз. Карандашты, кармашты, сабактарда канча отуруп, топтордо иштей алышты. Бар жолун уже жогорку тайпада үйрөнүп, ортоңку тайпа. Ал эмес мындай наристе тайпадан башталат. Топтордо бөлүп өтүшөт. Кече эле сабакта биз 1,5 жаштагы балабыз үйдө отуруп алып сабак өтпөйбүз да. Кемне урушкан карма дебейбиз, коркобуз да, көзүнө сайып албасын депчи. Бул жерде мына максат эчеке кече сабак өткөндө аябай сонун отуруп, борборго бөлдү. Краска менен иштеп алышты, пластилин менен иштеп алышты. И жармаштырып киле менен чаттап, кызыгып аткарып атат. 1,5 жаштагы балачы. Мисалы 1,5 жаштагы баланы биз үйдө отуруп алып аны билбейт дейбиз да. Ошон үчүн бакчага келгенде дагы бакчанын өтө чоң эмеси таасири бар да. Бакчага келген менен бакчага келбеген баланын айырмасы өтө чоң болот экен да. Мен мектепке барганда эле көргөнмүн да, бирин бизден болса деп ойлойм. Анда эмесе ушул маалымат боюнча сурап түзгөнбүз. Ушул жерден сурап алып жооп берсеңиз. атаны сыйлайлы, бит эле атабыз керек. Ата жөн эле отуруп берсе болот. Мен кыскача өтүрөйм, мен даярмын. Эмне үчүн балага мисалы үчүн азыркысын айтсак, азыр тез эле чыгарып коюп эле кетип атышат го. Мисалы кырда чыгарып коюп эле кетип атышат. Бирок эни тайын чоң эне алып калган эне сүтүнөн деле жакшы багып атышат. Нарагынан Кудайым өмүр берсе, жакшы эле чоңойт экен. Бирок эне сүтү өтө пайдалуу, билесиз. 3 жашка чейин эмес. Жаңа бир ойлон бала кичинесинен эле сезе баштайт го. Кыймылдатсаң ээрчит го. Жаңы бир ойлонуп баштап сезе баштайт. Ошол сезип баштагандан баштап эле үлгөрүш керек го дейт. Бир нерселерди мындай ачык светтеди көрсөтүш керек экен балагачы. Мындай кыймыл аракет болгон болсо ошо балага ылайыкташтырган бир игрушкалар берип, карматып, эриштип ушундай көрсөтүш керек го деп ой кылам да. Кичинекейинен тарбия берсе болот дейт. Балага кичинекейинен кандай шарт түзүү керек дейт. Биз балага сен айткандай ошо жатканынан турганына чейин отурганына, жеген ичкенине көңүл буруп чоңойтушубуз керек. Бала чоңдорду көрүп чоңойот экен да. Мисалы берге чоң атаң отурат, берге чоң энең, анан атаң апаң, анан акаңы сен отурасың десең, ошого көнөт экен бала. Анан кашык кармаганды, баягы сиздер ручка кармаган, калем кармаганды үйрөткөндөй эле кашык кармаганды, чынын төкпөй эңкейип ичкенди үйрөтө берсек, ошого көнөт экен да. Мисалы менин неберем дарат алып атсам, тапчыкени кийип. Эне бул атамдыкы, бул тапчыкени коюп кой деп келачакта деп ошентип. Өзү эле баптыр ошентипчи. Анан көп эле ошондой айырмаларды азыр эми сезе баштап атам да. Неберем бияктан үйрөнүп барып атыптыр деп мисалга үйрөтпөйбүз. Ошо балага таза, жакшы шарттарды түзүп, анан кече дагы мен неберем үчүн кичине курмандык чалайынчы деп доска алып келдим, карандаштарды, аппликацияларды үйдөн эми даярдап баштайм го. Тамгаларды бир ошо 28-29 тамгаларды кылып бардым, алып келип койдум келейге чейин. Ошолордон эми даярдап көрсөтүп үйрөтүп баштайм деп ойлоп атам. Болду. Ол бала папалемдан деле пайда албайт, мисалы. Аны деле сурасаң айтып бере албайт да. Андан көрө илгерки эле апендинин жоруктары, балдар үчүн жомолторду окуп бергенибиз оң болуп атат да. Анан ошону ойлонуп дагы кой. Силер айтмакчы түстүү немелер деле керек экен. Кайсы түс деп же жол эрежелерин үйрөткөнгө, же светофорлорду, жол чырактарды үйрөткөнгө деп өзүмчө алып келип койдум. Көп убакыт эмес, 5-10 мүнөт кичине отуруп, түстү деле үйрөтүп койсо эртең бул жака келип Көрүү эмеден турат дейт. Мен ойлойм бул биринчи эненин сүтү, тазалык, анан ошол главный көчө куруп болсо, ошол эң главный ошол.
азыр сиздер айткандай эле 1,5 жашка чейин өзүбүз тарбияласак 1,5 жаштан кийин жаман жакшылык, кандай жүрүү, тазалыкты, тамак ичкенди үйрөтүп, бул садиктен башталып атпайбы? Ошондой эле биз дагы үйдөн мектепке кандай жүрүш керек, уже мектеп уже чоңураак нерсесин билдирет го. Өзү барып келгенди, тетрадь ручканы эжеси эмнени алып келдиң, эмнени алып бардың, ошолорду сураганда жооп бере тургандай нерселерди үйрөтүү бул мектепке чейинки деп ойлойм. Андан башка дагы эмне десем, ошолор эле болсо керек деп ойлойм. Майда чүйдөрдү мектепке чейин үйрөтсөм, анан мектептен окуган үйрөтөт. Үй бүлө аркылуу өнүгө баштайт. Ата-энесин көрүп, атасын көрүп, бардыгын андан кийин билим менен өнүктүрсө болот. Азыркы заманда билимди өтө жетиштүү да. Ошол аркылуу өнүктүрсө болот. Жаман жакшы жакка өнүктүрүп, бул ата-эненин чоң салымы бар да. Ошо. Урушпа бирөөлөр менен бирөөлөрдү сөкпө, бирөөлөрдү айтпегенде доктор деп мен неме кылып турам. Эгерде энеси дагы ушундай тарбияларды берип турса, мен учпай турам. Себеби ата менен эненин тарбиясы экен да мендечи. Балага эч качан ата-эне жаман болсун дебейт, жакшы болсун дейт. Ошо. Ата-эне эмнелерге көңүл буруш керек дейт. Ата-эне эң биринчи эле тарбиясына көңүл буруш керек деп ойлойм. Биринчиден кичүүнү кандай кароо керек, улууну кандай көңүл буруп, кандай кароо, биринчи эле урмат сүйдөн башталат деп ойлойм. Кичинекей баланы кандай тарбияласак, бала ошондой боюнча кетет да. Чоңдорду урматташ керек десек, чоңдорду сыйлап, урматтап, жардамдашып, кичилерди урба, эме ыйлатпа десең, ошого деле бала көнөт. Главное, ошо тарбияны туура бериш керек деп ойлойм. Бала көбүнчө үйдө болгон үчүн анан үйдө кандай тарбия алса, мектепте деле ошо тарбия, садикте деле ошо керек. Ата-энесинен Эмнени билесиздер депчи. Аны балдар durmurlar үйрөт, айттың үйүндө десе деле. Ушуну эле ушул деп ойлошот да. Бирок 1,5 жаштагы балдар түшүнөт. Ээлдиги окуп жаткандарга